Так, туугандар, ассаламу алейкум! Жалпы биздин YouTube көрүүчүлөр, Аалам Кабар каналыбыздын катталуучулары, алыста иштеп жүргөн жалпы биздин мекендештер, Ордолуу шаары, Жапалак унаа базары, баарыңыздарга бул чыгарылышта мен ушул Жапалак унаа базарындагы унаалардын баасын билип беремин. Бул чыгарылышта буюрса эң ушул суроо талап болуп жаткан портерлер боюнча сиздерге маалыматтарды берем. Каналга сөзсүз түрдө катталып, лайктан басып, анан дагы биздин мына ушул чыгарылышыбызга сөзсүз түрдө группалар менен бөлүшүп коюңуздар. Туугандар, бүгүн 2024 жылдын күз айынын биринчи күнү, 1 сентябрда турабыз. Аптанын бүгүн дем алыш күнү. 57 күн, 56 күндүн жүзү болуп калыптыр. Ушул базарга келе элекпиз, 2 айдын тегерегинде эми келдик. Буюрса, колумдан келишинче көрсөтөйүн. Матиз канча болду? Сатылдыбы? Канча болду? 120 000. Матиз 120 000 сом болуптур. Анан дагы, туугандар, мына ушул астыдагы номерлер сиздердин кызматыңыздарда. Кандай реклама, кандай жардам болбосун, биз менен иштешсеңиздер болот. Буюрса, биз ишибизди баштадык. Лайктан басыңыздар, туугандар, аябай ар бириңиздер максимальный колдоону көрсөтүңүздөр болушунча. Мен мына ушул Портер 2ден бул чыгарылышымды баштаймын. Унаанын чыгарылган жылы 2018, мына 2.5 свеж деп жазып коюптур, байланыш номерлери көрсөтүлгөн. Эгерде унаа кызык болсо, көрсөңүздөр болот. Таксыр, баасы канча? 1 150 000. 1 150 000, 1 150 000 сом. Ат жагы 1 150 000. Дөңгөлөктөр кызык болсо, 1 150 000. Так, биякта да бир портер чыгып келатат. Мына сатылган окшойт. Канчага кетти? Айткан жок, айткан жок. Мындай үстү жабык Киа Бонго окшойт. Бул сатылдыбы? Айтпайт го эч ким. Бонго, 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 Бонго. О, ассаламу алейкум! Кандайсыз? Бир тартып коелу портериңизди. Жылы канча мунун? Киа Бонго, 2007. Булар объем канча болот? 2.8, бирок портер мотор бул. А, портер мотор. 2.5 портер. 2.5, жакшы. Машинада кандай вложение бар? Жасатчу жери жок? Баардыгы эле жакшы го. Жакшы, коробка механика. Баардыгы эле жакшы. Баасычы? Башын 600 кеми бар деп койдум. 600 000 сом кеми бар, 600 000 сом кеми бар, туугандар. Эгерде мына номери кызык болсо, көрсөтүп коелу. 2007, баасын 600 000 сом деп атыптыр. Срочно деп жазып коет. Ооба, Киа Бонго. Эгерде унаа кызык болсо, көрүңүздөр. Мына дөңгөлөктөрү. Так, узакка жылабыз. Эми мен колумдан келишинче көбүрөөк бирлерди тартканга аракет кылам, себеби портер бирди көбүрөөк сурайт экен. Анан экилер жака дагы акырында өтөбүз, экилер жагына дагы өтөбүз буюрса. Төрт алды эле. Так, могул жерде портер бир ээси бар экен. О, баасы канча бунун, таксыр, баасы? Баасы 750 кеми бар. 750 кеми бар. Так, жылы 2002. Жылы канча да? 2002, 2002. Так, арт жагыны жаңылап коюптур. 2002. Акча керек болуп алып чыктым дейт. Эгерде унаа кызык болсо, туугандар, байланышып көрүңүздөр. Мындай спальный, без спальный дагы бир тартайлы. Бияк баасы канча, таксыр? 550 000. Бир тартып коелу, а? Болду, 550 000 сом дейт. Мына, жылы 2003. Машинанын жасатуучу жерлери барбы? Мотор жасаш керек. Мотор, краска дейт, туугандар. Мотор, краска. Асты жагы кызык болсо. Борттор сатылдыбы? Канчага сатылды? 770. 770, 670. Мен чыгарып турайын. Алдыра. 670 000 сомго сатылып тур мына борттор. О, алдыра. Мына ключ өзүндө. 670 000 сом. Жылы канча экен эле? 2002. Болду, жакшылыктар кайдаңыз. О, сиздики канча бул? Болду, болду. Тартпай эле кой дейт мына. Ар ким ар кандай да. Бирөө жакшы дейт, бирөө жаман дейт. Таксыр, сиздикин да тартып коелу. Баасы канча? 780. 780. 780 000 сом сурап атыптыр. Чыгарылган жылы 2003. Байланыш номерлери көрсөтүлгөн. Машинада жасай турган жери барбы? Вложение жок. Жок, без вложения. Ички салон. Без вложения. Без вложения дейт. Машина каякта жүргөн? Кара Сууда, а? Кара Сууда жүргөн экен. Болду, соодаңыз болсун. Бияк сизденби? Сен көрүп атасызбы? Ай, ичинде экен, эс, а? Уктап атыптыр го. Уктап атса жөн коелу, коелу. Могул жерде Портер 2, туугандар. Ушунда бир тартып коеюн, а? Портер 2, улан чыгарылган жылы 2004, 2.5, мына 700 000 сом сурап атыптыр. 700 000 сом. Отуруңуз, коробка, механика булар. Ака, машинада кандай камчылык бар? Жок деле. Жок деле, а? Баардыгы жакшы. Мотор, коробка, ходовой. Болду, баардыгы жакшы дейт. Анан дагы, достор, эгерде сиздер Москва шаарынан бизди көрүп жаткан болсоңуздар, мен мына ушул астагы номерлерди сиздерге сунуштаймын. Ким миграционный эскере турган болсо, за границага чыга турган болсоңуздар, миграционный эмди жаңылайын дей турган болсоңуздар, астагы номерлерге байланышыңыздар дагы, Аалам Кабардан келдик десеңиздер, сиздерге, туугандар, сөзсүз түрдө арзандатуу болот. Андыктан эч кыжалат болбой, башка документ жагы дагы, туугандар, мен сиздерге мындай уверенный, ишенимдүү түрдө айта аламын. Документ жагы дагы, трудовой договор синен дагы башка нерсе, кандай документ болбосун, пенсионный деп коет, негизи Москвадагы мекендештер билет, кандай документ болбосун, бүт баардыгын жасайт. Прописка, трудовой договор, жогоруда айткандай, бүт баардыгын жасайт, туугандар. Астагы номерлерге байланышыңыздар сөзсүз түрдө. Эми дагы мен чыгарылышымды улантайын. Могул жерде дагы бир Портер. Бул Портер сиздерденби? Сиздики кайсыл биякпы? Канча баасы? 950 000 сом. Чыгарылган жылы 2004 дейт, туугандар. 950 000 сом. Жасай турган жери барбы? Жок, баары жакшы, баары жакшы дейт. Ички салон, потолок. Міне, көрүңүздөрчү. Портер, Портер, Портер. Мына дөңгөлөктөрү. Так, туугандар, кайрадан чыгарылышыбызды улантабыз. Мен колго держательди алдым, болбосо кыйналып кетет экенм. Тарс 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 тартууну баштайын. Баасы барларды гана тартам, туугандар, ошого туура түшүнөбүз. Могул жерде дагы бир Портер эки турат, 2018, 2,5. Ака, канча сурап атасыз? 1 200 000. 704 менен 718 700 деген ээсинин номери экен. 1 200 000. Так, бир жолу кечиресиз, 2018 мына, туугандар, жылы. Коробка механика. А биякта шторкалар бар экен. Машинада буюрса вложение жок, а? Жок. Буюрса жок вложение. Жакшы. Туугандар, эгерде унаа кызык болсо, жөн мындай атайлап ойноп чалмай жок. Алам дей турган болсоңуздар, жакшылап соодалашып көрсөңүздөр болот. Эми мен сөз ээсин табат, баягындай кээде атайлап чалгандар да болот экен да, ойнопчу. Ошого айтып жаткан. Биякта дагы бир Портер эки. Ака, баасы канча бунун? 2005 экен жылы. Баасы таксы 750 миң сом дейт. 750. Так, мына жерде дагы бир Портер бир, 2002, 55 менен 79 64 06 деген ээсинин номери. Ака, канча сурап атасыз машинаны? Ооба, машина а сизден эмеспи? Болду, меники эмес дейт. Лайктан басабыз тарс тарс этип. Мынакей, могул жерде дагы бир 2002, туугандар, баасы 870 миң сом сурап атыптыр. Мынакей, 870 миң сом. Машинанын ичи жабык, салон жакчы. Эгерде унаа кызык болсоңуз, мен сиздерге байланыш номерин алып беремин. Байланыш номери 0550 менен 14 00 04 деген ээсинин номери. Так. Аалам кабар деген. Так, эми бияка жылабыз, туугандар, астына жылабыз. Портер бир, Портер экилер. Эми Портер бирлерди мындай абалы жакшы, мындай Портерлерди тартабыз. Ооба, канча сурап атасыз? 2004 жылы. Жалал-Абадский учетто. Ойлоп койчу ошону. А, болду. Ана. Туугандар, көрдүңүздөр, албай эле койчу дейт. Бирөө жакшы айтат, бирөө жаман айтат дегендейчи. Айландырып айландырып бир сыра тартамын. Ака, бул Портер сизденби? Канча сурап атасыз? Бир тартып коеюн, а? Так, баткенский учет, 750 миң сом сурап атыптыр. 2001 жылы чыгарылган, 2,6, 0507 менен 17 07 67. Машинада жасай турган жери барбы? Айдайбыз. Туугандар, токтотпой айдайбыз дейт. А, Портер. Айдайбыз дейт, айдайбыз дейт. Болду, таксыр, соодаңыз берсин. Так, могул жерде дагы бир жакшы мындай Портер турат, эми көзүмө жакшы көрүнүп атат. 2001 экен жылы. Бир тартып көрсөтүп кое берейин. 2001, 2,6, 54 менен 35 35 59 деген ээсинин номери. Байланышып көрсөңүздөр болот, туугандар. Так, биз алдыга карай жылабыз эми. Баасы бар унааларды тартышка аракет кылайын мен, туугандар, колумдан келишинче. Баласы барларды ээси жок го көбүнүн. Так, мына жерде. О, машинаны канча сурап атасыз? Таксыр, канча сурап атасыз? 1 200 000 дейт. Мына. Алып чыгасыз дагы, ака. 2020, туугандар. 20-21 болот экен. 90 менен 59 90 90 деген ээсинин номери. Машина качан келди Кыргызстанга? Бир ай. Ак арт жака өткөн болбой калды. Мына сатылдыбы? Канчага кетти ушул, таксыр? 980 миң сомго сатылды. Эки. Портер эки 980 миң сом. Айдайбыз, айдыңда. Жылы канча экен, таксыр? 2018. 2018. Сиздердики да сатылдыбы? Канчага кетти? Миллион. Жылычы? 19. Мына портер 1 миллион сомго сатылыптыр. 2019 жылы чыгарылган экен. Миллион тоголокко сатылыптыр да. 2019. Жакшы, жакшы соода боло берсин, сатыла берсин машиналар, туугандар. Так, бирок өтүп кетеличи, өтүп кетели анда. Мынакей, көрүп турасыздар. Портерлердин сатылып жүрүп атканы. Так, дубль кабина. Портер бул эки дөңгөлөктөрү. О, дубль кабина сизде эмес же биякта экен э, а? Ээси уктап атат бирокчу. Ээси уктап атат. Так, могул жерде дагы дубль кабина. Баасы жазылбаптыр да. Э, баасын билбедиңизби? Баасы жазылбаптыр. 2019 25 свеж деп жазыптыр. 59 менен 20 52 20 деген несин. Мына. Портер сүйүүчүлөр, лайктан басабыз. Tushib ketdi hozir. Bor ekanda. Аа, мынакей, мен бир аз болсо да колумдан келишинче тартып көрсөттүм. Машина канча сурап атасыз, таксыр? 1 300 сурап атабыз. 1 300 000, 2020 25 свеж деп жазып коюптур. Э, бул Кыргызстанга качан келген, ака? Бир ай болуптур Кыргызстанга келгенине. Ана арт жактагы краскалар дагы бар экен. 2020. Нарашканы өтө көтөрүптүр, а? Бизде ноокатта алма сезон келип атат. Алмага жакшы да буларчы. Зонтикти жайлап, сезонтикти. Канча сурап атасыз муну? 1 300 000. 1 300 000 сом, 2021 дейт, туугандар. Коробка автомат. Мынакей, 25. Эгерде унаа кызык болсо, көрсөңүздөр болот. Бир тартып коеюн, а? Так, типтроник. Мына мультируль. Арт жактан да көрүңүздөр үстү. Миллион канча дедиңиз? 1 300 000, ака. 1 300 000 сом. Без вложения. Жасатуу жери жок буюрса мына. Эгерде унаа кызык болсо, мына жаңы портерлерге ниет кылып тургандар. Мына сиздерге, баарыбызга эле насип кылсын дейбиз. Бирок баасы жазылган эмес, а? Баасы жазылган эмес. Ондан мен эми колумдан келишинче бир аз болсо дагы, мына күн катуу ысып атат, телефондор жарылайын дейт. Ошон үчүн 2 ай бою мен негизи башта базарда болгон жокмун. Эми мындан ары кийинки базарлардан буюрса сиздерге кызматыбызды өтөп турабыз. Биз менен бирге болуп туруңуздар, группалар менен бөлүшүңүздөр.